Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум! Бүгүнкү видеороликте биз торговля кылабыз жана жаңы стратегияны применять этебиз. Трейдингде, достор, өзүңүздөр билесиздер, дисциплина жана четкий правила жана өзүбүздүн целдерибиз менен торговля кылып, зарабатывать этсек, ошондо гана окшошот. Азыр болсо, достор, бир стратегия жана акыркы видеороликтин стратегиясын дагы применять этебиз. Правильный сумма сделкаларды коюп и прибыльга чыгабыз, достор. Балансыбыз азыр 1 975 000. Также бул аккаунттан акча вывод кылганмын ичине да. Вот ушундай акча выводдорду кылдым. И азыр болсо, достор, дагы торговля кылабыз. Башында новичокторго айтып кетейин, бул жакта финансовый рынок. Финансовый рынок бул жерде мындай жөнөкөй эле эмес, жөнөкөй эле оюн, там акча салып коюп, анан вывод кылып кетиш эмес. Бул жерде бүт правилалар бар, условиялар бар. И чтобы бул условияларды билип, туура, так аткарып, анан башташ үчүн сиздерге биринчиден бул нерсени настраивать этишиңиздер керек да. Биринчи настройкалап, анан кийин даярданып, анан торговля кылып башташ керек. Ошондуктан бул жакта краткий, с нуля обучение алсаңыздар болот, кантип башташ керек, кандай туура аккаунт создавать этиш керек, чтобы кийин акчаны правильно вывод жана пополнение кылгыдай да. Ушунун баардыгы биздин бесплатный обучениябызда алсаңыздар болот да. Бесплатный обучение алып, ал обученияны биздин телеграмыбызда алсаңыздар болот. Ссылка видеонун астында болот же болбосо комментариянын башында тапсаңыздар болот, достор. Эгерде сиздерге түшүнүктүү болсо, торговлябызды баштай берели. Балансымда менде азыр 1 976 000. И давайте биз сиздер менен торговлябызды мен өзүмдүн стратегиям жана өзүмдүн анализим менен торговля кылып түшүндүрөмүн да. А так баардык эле видеороликтеримде менде обучающий. Ошон үчүн, достор, более чоңураак обучение жана чоңураак анализдерди көрсөтөйүн да. Так, AUD USD, бизде валютная пара AUD USD. Смотрите, бул жакта бизде кандай момент болуп атат? Биз 1 мүнөттүк таймфреймди анализировать этип атабыз. 30 секунд таймфреймге коемун. И давайте байкайлы. Мынакей, бизде бул жерде накопление болуп атат, графигибиз накапливаться этип турат. Бул жакта бизде астыңкы уровеньден быстрый бычий рост болуп башталды, подъемго кетти график. И азыр мынакей, бул жакта бизде накопление болуп турат. Смотрите, биз сиздер менен 15 секунд эмес, 30 секундка ачайлы. Биринчи сумма сделка меники 5000 сом болот. 5000 сомго 30 секундка азыр мен сниженияга ачамын. Давайте күтөлү. Азыр бул жакта бизде накопление болуп турат. Сиздер, самое главное, анализ кылып атканда кубик рубиктер менен карашыңыздар керек да. Мынакей, көрдүңүздөрбү, графиктин артында төрт бурчтук рубик болуп турат, графиктин артында төрт бурчтук линиялар. Ошол линияларды карашыңыздар керек, ошол уровеньдер болот. Мынакей, спускка кетти, 30 секундка внизге ачтым. Силер графикти карабагыла, астыга, үстүгө, астыга, үстүгө жылып аткан. Силер мындай картиналарды көрүшүңөр керек да. Мынакей, бул жакта картина рост болду, кийинки картина бул жерде турат, кийинки картина спускка кетти. Мынакей, значит, бул жерде спуск болот экен. Ошон үчүн мен 30 секундка сниженияга ачтым. Так, 7 секунд, алты, беш, төрт, үч, эки, бир, ноль. Все, бул сделкабызды плюска жаптык. Дальше үстүрөөк уровеньден дагы бир жолу 30 секундка мен на пониженияга ачамын. В общем, түшүнүп атасыздар да. Силер могу график жылып атканын карабагыла, ал улдамание алып келип коет. Силер, самое главное, мынакей, артында төрт бурчтук линиялар турат го, ошолорду байкашыңыздар керек. Стратегия вот бул жерде мынакей, бир рост болду. Анализ кылып атканда силер ушуну карашыңыздар керек, самое главное, общий картинаны. Мынакей, бир линия, бул жерде график түштү, бул жерде подъем болду, далее бул жерде график турду. Значит, бул жакта график эч жака жылбайт, ушул жерде ойнойт. Если график астыга кетсе, бул линиядан чыкса, анда график астыга кетет. Ушундай да, достор. Ушундай анализ кылганды үйрөнүңүздөр. Так, мынакей, бул сделкабыз дагы плюска жабылды. Кайра эле 5000 сомго. Так, күтөбүз. Если диапазондон чыкса, анда сделкабызды на повышенияга ачабыз, а если дальше вниз кетсе, анда вниз ачабыз. Стратегия, достор, бул менин секретный стратегиям. Бул стратегияны мен көп жерде айта бербеймин, биринчи жолу ушул видеодо көрсөтүп атам, айтып атам да. Так, мынакей, медленный спуск болуп атат. Биздин кийинки линиябыз мынакей, бул жерде болуп калып атат. Ушул жерде азыр график жөн эле ойноп атат. Биз да менен ушул линиябызды күтүшүбүз керекпиз. Если пробитие болсо, астыга кетсе, анда астыга ачабыз, если үстүгө кетсе, анда үстүгө ачабыз. Байкап күтөбүз да, көрдүңүздөр, күтүш керек. Давайте пока что башка валютный параларды карап турайлы. AED CNY, мынакей, то же самое, бул жакта накопление болуп атат. Азыр күтөбүз. Мынакей, көрдүңүздөрбү, артында төрт бурчтук линия турат. Мынакей, коробка деп коет. Ошол коробканы биз наблюдать этип күтүшүбүз керекпиз. Если үстүгө кетсе, анда үстүгө ачабыз, 30 секунд тире 1 мүнөткө. Если астыга кетсе, анда астыга ачабыз. Так, мынакей, бул жакта дагы деле турат, ошол жерде күтүшүбүз керек. Мынакей, көтөрүлө баштады, көтөрүлдү. 30 секундка бир сделка. На покупку ачтым. Кээде ушундай болуп калышы мүмкүн: диапазондон чыгып туруп, уровеньден чыгып туруп, анан кайра кирип кетиши мүмкүн да. Но биз явный пробитиядан ачтык да. Давайте күтөлү, дагы 10 секунд бар. Так, 6 секунд, 4 секунд, үч, эки, бир, ноль. Есть сделка, четко плюска жабылды. Итак, дальше давайте башка валютный парага өтөлү. Мынакей, бул жакта дагы АЕ теневая валютная пара. Мынакей, тоже бизде накопление болуп атат бул жерде и күтөбүз. Көрдүңүздөрбү, мынакей, астында линия турат, үстүндө да линия бар да. Мынакей, ушул ичинде эле турат да, коробка болуп. Достор, биздин VIP каналыбызга кошулуп, сигналдар менен да торговля кылсаңыздар болот. Сигналдарыбызды күндө прямой эфирде жөнөтүп турам, то есть прямой эфирде, түз эфирде торговля кылып, сделкаларды ачып, чогуу команда менен торговля кылып, зарабатывать этебиз. Кошулуш үчүн ушул каналдын эле шапкасында же болбосо видеонун астында же комментариянын башында менин телеграмым болот. Ошол жака кирип, мага жазып койсоңуздар болот, бесплатно кошуп кое аламын. Ал жерде сиздер мындай анализ кылбайсыздар, только биздин сделкаларыбыздын артынан эле ачып сделкабызды, сразу эле сигнал жөнөтөм группага. Ошол жактан сигнал менен эле торговля кылып, плюска чыксаңыздар болот. Так, мынакей, бул жерде по восходящему тренду бир сделка ачайлы. Уже төртүнчү сделкабызды плюска жаптык. Мынакей, бул бешинчи сделкабыз. И давайте күтөлү. Самый важный, керектүү стратегияны, керектүү инструментти мен айтып түшүндүрдүм да, башка нерсе кереги деле жок бул жакта. Самое главное, ушу жакшы точкалардан кириш керек, моменттерди кармап, ритмдерди кармаш керек да. Так, бешинчи, ой, кичине жетпей калды, кичине акыркы секундта түшүп кетти. Ладно, давайте башка валютный парага өтөлү. Так, канадец, швейцарский франк. Бизде кандай момент болуп атат? Так, бул жерде тоже, көрдүңүздөрбү, чоң коробка болуп атат. График ушул жерде эле эч жака жылбай турат да. Так, давайте башка валютный парага өтөлү. Мынакей, бул жакта дагы линия уже. Давайте эки линияны коелу и түшүндүрөйүн. Так, эмне болуп атат? Муну, все, мынакей, боковой движение болуп атат да. Көрдүңүздөрбү, боковое движение, боковое движение. Биз сиздер менен болгону, если астыга кетсе, астыга ачабыз, если үстүгө кетсе, анда үстүгө ачабыз. Если бир мүнөттүктү карап көрсөк, бизде нисходящий тренд болуп атат. Көрдүңүздөрбү, график түшүп эле баратат. Мынакей, бул жакта дагы ушундай картина болгон, көрдүңүздөрбү? Если ушул линияны бияка жылдырсак, мынакей, көрдүңүздөрбү, график астын тешти и все, дальше внизге кетти. И бул жакта дагы то же самое, ушундай эле картина да. То есть анализ болот, достор. Анализ деген трейдингде бул дальнейший движенияны биз байкап, сделка ачышыбыз керекпиз да. Так, күтөбүз. Мынакей, акырындык менен пробитие кылып атат, но возможно, азыр кайра көтөрүлүп кетет. Ошондуктан 30 секундка бир сделка ачайлычы на повышенияга. Так, бир сделка ачайлы ушул жерден. Мунуку эле картиналардын артынан эле сделка ачып атабыз да, проба кылып ачып атабыз. Если внизге вообще эле түшүп кетсе, анда уже кийинки сделкаларыбыз астыга ачат элек да. Мынакей, моментти упускать этпей эле сразу линиябыздан ачтык. Көрдүңүздөрбү, четко линиябыздан разворот болуп атат да. Көрдүңүзбү, алтынчы сделкабыз дагы плюска жабылды. Так, бул жерде мен сумма сделкамды көбөйтүшүм керек эле. 2,5 эсеге көбөйткөндө 12 500гө ачышым керек эле да. Мейли, кайра эле 5000ге ача берели. Ошондо бул алтынчы сделка плюс. По итогу беш сделка плюс и бир минус болду да. Так, дальше. Мынакей, көтөрүлүп кетти. Давайте башка валютный параны карайлычы. Так, валютная пара. Мынакей, бул жерде жөн эле тренд болуп кетип атат, восходящий. Көрдүңүздөрбү, бир эле направленияда көтөрүлүп эле кетип атат. Мындай моменттерде, мынакей, моундай спусктар болсо, моундай астыңкы, астыркы уровеньдерде биз 5 мүнөткө ачып койсок болот да. И график үстүгө жылып кете берет, и сделкабызды плюска жаба берсек болот. Так, кийинки валютная парага өтөлү. Мынакей, валютная пара жанагы AUD USD үстүгө кетиптир эле. Бул сделкабызды плюска жапканбыз да. Так, астыңкы уровеньден, так, күтөбүз. Ушул жерден моментти кармадымбы, кармабадымбы? Мен уже бир сделка басып койдум. Так, интернет кичине көбүнтүп атат, 22 секунд. Но көрдүңүздөрбү, бул жерде. Кайра эле ушул накопление уровеньге келди да, то есть бул жерде покупатель ушул жерден графикти түрткөн үстүгө, и график кайра эле ушул жерге келди. Көрдүңүздөрбү? Мынакей, дагы бир коробка болду, и бул коробкадан көтөрүлдү. Көрдүңүздөрбү? Кубик Рубик болуп атат да стратегия. Ушундай, достор, жетинчи сделка плюс, балансыбыз уже 1 998 000. Давайте дагы бир сделка жабайлы плюска и 2 миллионго жеткизели счетубузду да. Так, дагы валютный параларды карайлы, жакшы көрүнүштүү моменттерден ачайлы да. Мынакей, бул жакта дагы вроде бы уровень бар экен. Мынакей, могул жерде бар экен, могул жерде бар экен эле. Так, давайте көп көп ачайлы. Могул жерде бар экен эле, могул жерде дагы бар экен. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Кыйшык болуп атат. Астыңкы уровень азыр пробитие болуп, астыга кетсе, сделкамды астыга ачамын. Байкайлы. Так, мынакей, астыга кетип атат. Бир сделка сниженияга ачтым 30 секундка. Все, если бул сделкабыз плюска жабылса, балансты 2 миллионго жеткиземин да. Достор, айткандагыдай эле, прямой эфирде күндө эки маал торговля болот. Эки маал: күндүзү саат 3тө жана кечинде саат 9да. Эфирге кошулуңуздар, каналга катталыңыздар, достор. Обученияларымды ошо өзүмдүн каналымда көрсөтөмүн да. Так, мынакей, менин YouTube каналым, ушул жака катталабыз. Обучающий роликтер бар. Трансляцияга кирсеңиздер, күндө эки маал прямой эфир кылып, чогуу совместно торговля кылабыз. Эгерде мындай анализ кылбай эле, убактыңыздарды кетирбей, бирок пробовать этип акча тапкыңыздар келсе, анда биздин телеграмыбызда сигналдар менен торговля кылыңыздар. Сигналдарыбыз уверенно плюска күндө чыгабыз да. Прямой эфирлерде көрсөңүздөр болот статистикаларыбызды. И также, достор, мынакей, балансты 2 миллионго жеткиздик, и ушу менен видеороликти аягына чыгара берсек болот деп ойлоймун. Сиздер менен мен, Нурсултан. Эмки видеороликте көрүшөбүз. Эмки видеороликте дагы прямой эфирлерде күндө жолугушабыз. Все, сиздер менен мен, Нурсултан. Эртеңки көрүшкөнгө чейин баарыңыздарга ассалам алейкум.